Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөр! Дал ушул сиздерге гараждын түбүндөгү жана ошондой эле сырттагы европейский, корейский, американский, япошка, бүт дүйнөнүн булуң бурчунан чыгарылган жакшы унааларды жарнама кылабыз. Ассалому алейкум! Жакшы жакшы унааларды сиздерге бааларын айтып берели, андыктан биздин каналга катталыңыздар, көрүп туруңуздар жана ошондой эле жарнама берсеңиз болот. 0990 00 08 13 номерине жарнама бересиздер. Ал жактан биз сиздерге сапаттуу жакшы унааларды айтып беребиз, жарнама кылабыз. Андыктан биздин каналды колдоп туруңуздар. Ардактуу мусулман бир туугандар, биз анда баштадык. Kia Sorentodон баштайлы. Дал ушул кыргыз номери менен белгилүү, 2020-жылы чыгарган, кыймылдаткычтын көлөмү 2, свежий перегон дейт. Телефон номерлерин сүйлөшүп, баасын билсеңиздер болот. Анан мен баасын айтып берейин бул жактан эле. Унаанын сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коелу. Көрдүңүздөрбү? Жакшылап карап алыңыздар. Мына эгерде сиздерге жаккан болсо, баасын сурап берейин. Баасы канча болду, аба? 21. 21 000 долларбы? 21 000 доллар экен. Электропакет, мультируль, алдыңкы орундуктарда жылытуучу системалар бар. Күзгүдө, рульда дагы бар, э? Монитор дагы бар экен. Кожаный салон. Регистрация камера барбы, жокпу? Анысы жок экен, э? Колго тийиши канча болот, ага? Кемитип бересизби мындай? Кем бар? Жөндөмү кандай кыласыз? 500 доллар, 1000 доллар. Беребиз. Канча ачып бересиз? Сүйлөшөбүз да. Айтылган суммасынан 20 000, 1000 доллар дейт. Түшүп берет экен агабыз. Сүйлөшөсүздөр. Сорентону жарнама кылдык. Болду азыр. Бул жактан Hyundai Avanteni көрөлү. 2016-жылкы, телефон номерлери жазылып турат. Телефон номерлерин көрүп алыңыздар. 2017 жылга өтүп аткан убакытта чыгарылган экен, э? Көрдүңүздөр ама? Ички. Ох, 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 кондиционер иштеп атат го. Укмуш, караңыздарчы. Кожаный салон, ички салону. Жана ошондой эле монитор бар. Алдында жылытуучу системалар дагы каралган, мультируль. Акчасы канчага? 12 000 доллар экен. Аванте. Көрдүңүздөрбү? Жактыбы? Жаккан болсо алып коюңуздар. Эгерде баасы жаккан болсо, аны да карап көрүңүздөр. Сиздерге сунуштайбыз. Ал бул жактан Morning'ти тарта кетели. Morning, э? Жок, Spark. А, Sparkпы? Chevrolet Spark экен, ардактуу көрүүчүлөр. Чыгарылган жылы 2019. Растаможен болгон дейт. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Идеальный форматта дейт. Мен сиздерге азыр ички салонунда көргөзө кетейин. Номерин жакшылап жазып алыңыздар. Spark издеп аткан агаларыбыз. Электропакет, мультируль. Ключевой доступ. Старт-стоп, спящий движок. Мынакей. Старт-стоп дагы бар экен. Алдында жылытуучу системалар да каралган. Агамдын пробеги канча болот? Пробеги 105. 105пи? 105 000 экен. Көрдүңүздөрбү, аз экен. Родной пробег. Өзүнүн пробеги экен. Номер барбы же номер жок? Номер алдын элек. Алдын элекпи? Кандай, акчасын ичинде алып бересизби, кандай болуп калат? Акчасын ошо номерге чыгарып багылып койгонбуз. 7500гө беребиз өз номерин. 7500 АКШ долларында экен. Ардактуу көрүүчүлөр, сүйлөшөсүздөр, э? Spark Chevrolet. Сиздер үчүн жарнама кылдык. Өз номер экен. Номерди дал ошол баанын ичинде сүйлөшө бересиздер. Краскасы өзүнүкү экен. Ийгилик ага. Мынакей, эми Kia Morning'е келдик. 2018, телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Көрсөңүздөр болот. Мен бир сыйра айландырып көргөзүп коеюн анан. Көрүң, ака. Ассалому алейкум ага. Алейкум Амансыздарбы? Акчасы канча болот, ага? Жакшы, өзүңүздөр кандайсыздар? 730 миңге бере беребиз, ака. 730 миңге берет экен. Монитор бар, электропакет, автомат коробка жана ошондой эле мультируль экен. Кара кожаный салон. Чыгайынбы? Алдыңкы орундуктарында подогрев сидений бар, жылытуучу системалары каралган. Колго тийиши канча дедиңиз? 730 миңге бере беребиз, мартта келген машина. 730 миңге берет экен. Март айында келиптир Кыргызстанга машина. 89 000 пробег, оригинал өзүнүн. Пробеги 89 000 экен, аз экен, сүйлөшүңүздөр. Морник сурап аткан агалар, дал ушул морникти Келгиле. сунуштайбыз. А биз болсо дал ушул жерден алыстабай эле Малибуга өтөлү. Кара, мына ушундай кара жорго, кыргыз номери менен белгилүү Малибуну көрөлү. Абалы жакшы, 2017 экен жылы, 1.5 объемдо. Тез жарыя, тез жарыя. Охо, укмушка. Мультируль, автомат коробка, алдыңкы орундуктарда жылытуу системасы бар жана ушундай эле монитор дагы бар, электропакет. Ага, сому канча болот мындай жакын кылып айтсаңыз, акчасы? Айтылган суммаданбы? Айтылган суммасынан 500 түшүп берет экен кемитип. Демек, 13 500 доллар болот экен да. Сүйлөшүңүздөр, жакшы чалып байланышып ала бересиздер. К7чи кимден экен? Акчасы жазбап, акчасын жазбаптыр. Сизденби могу? Гемон көрөлү дагы. Акчасы канча, ага, мунун? 21 экен жылы, 10 500 доллар дейт. Электропакет, мультируль бар, автомат коробка. Мына орундуктарын көрүп отурасыздар. Кеми болобу, ага, мунун кеми канча? Кеми бар экен. Кеми 10 тоголокпу? Андан такыр түшпөйсүз, андан да түшүп бересизби? 100, 200. 100, 200 доллар түшүп берет экен. Номерчи барбы? Алынган номер, алынган экен, сүйлөшөсүздөр. Малибу кимден? Мунаны көрөлү дагы да болсо, алда карай улантабыз. Кыргыз номери менен белгилүү. Чыгарылган жылы Санта Фени. Бул жакта жазылбап турбайбы жылы? 2019. Ана. 2019. А, мына жерде свежий. Свежий дейт. Жирный комплектация. 2019 экен. Ардактуу көрүүчүлөр, номерди мындай кылып турайын, жазып алыңыздар. Мындай Санта Фенин комплектациясы жирный экен. Жакшы. Толук. Камера регистрациясы бар, монитор бар, мультирулер, жана ушундай эле алдыңкы орундуктар жылытуу системасы да бар, автомат коробка, күрөнгүч булгардан экен. Санта Фе минген агаларыбыз рахатын көрүп жүрсө керек мунун. Мине берип, мине берип. Алам деген агаларга сунуштайбыз. Жакшылыктарга миниңиздер. Мыналарды көрүңүздөр. Жакшы чалып аласыздар деген ойдобуз. Малибу дагы? Кимден экен? Убайкеденби? Мынаны да көрөлү. Kia эмне дейт? Карнивал экен. Kia Carnival. Ардактуу көрүүчүлөр, Kia Carnival тартып атам. Андыктан карап туруңуздар. 2017 жылкы, 2.2 дизель мотор экен. Телефон номерлерин жазып коюп тур бул жака. Акчасын сурап берейин эме сиздерге. Ассалому алейкум, ага. Амансызбы? Акчасы канча болду экен, ага? 22 000 долларбы? Мультируль экен. Электропакет. Саргыч булгарыдан. Ичи кондиционер сонун иштеп атыптыр, прямо укмуш экен. Память сиденья дагы бар. Память сиденья дагы бар экен, ардактуу көрүүчүлөр. Пробеги канча эле, каерден көрүп атат, ага? 234 000 экен пробег. Монитор дагы бар. Алдыңкы орундуктарда жылытуучу, муздатуучу системалар да ишке ашырылган. Муна жаккан болсо, сүйлөшүүлөр менен сүйлөшүңүздөр. Малибу да сизденби? Малибу сизден эмеспи? Көрдүңүздөр, мунусунда дагы освещение бар экен. Малибунун ээси жок экен, айтып берейин десем. Кимдики? Аккордту көрөлү. 2019 экен. Гибрид. Корейский телефон номерлери турат бул жерде. Акчасы канча болот? Боло турган. 20 000 долларга бүтөт дейт. Электропакет. Баардыгын эле мына подогрев иштеп аткандарын карасаңыздар. Монитор. Укмуш. Көрдүңүздөрбү? Кнопка менен мындай. Мына ушундай, ардактуу көрүүчүлөр. Бул дагы К5-ты көргөзөйүн. Kia K5, К5 десек болот. Номери өзүнүн барбы же ала элексиздерби? Оформление боло элек экен, эми алсак дейт. 2018 жылы, автомат коробка, свежий вид, полный комплектация экен. Бензин менен жүрөт, телефон номерлери турат бул жакта. Азыр ички салонун бир көргөзүп коеюн сиздерге. Кызыккан агаларыбыз. Мына автомат коробка, алдыңкы орундуктарда жылытуучу системалары бар жана ошондой эле мультируль, монитор бар. Панорамный жок экен, ошонусу эле. Калганы полный десек болот. Без номер Kia K5. Эгерде унаалар жаккан болсо, чалып байланыша бересиздер, сүйлөшө бересиздер. Бунун акчасы канча болот дедиңиз? 15,5? 15 500 доллар экен. Кеми бар да? Болушу ошолбу? К5-тын боло турган баасы 15 500 доллар экен. Номер ичинде, акчасын. Ушундай болуп беришет экен. Сүйлөшөсүздөр. Мындай Санта Фе, Hyundai. Көрөлүчү. 1 миллион дейт акчасын. Караңыздарчы. Мына электропакет, өлтүрүл кара булгардан, монитор бар, автомат коробка, ички салонун көрүүгө болот. Мына ушундай деңгээлде. Миллион сом дейт. Кеми бар миллиондон? Толук ошого кетеби? Жок, ол 1 миллион эмес, ол башка нерсе ол. Акчасы 17 000 доллар. А, 17 000 долларбы? Эми миллион деп ошентип эле жазып койгон окшойт деп атпаймынбы? Комплектация. А, түшүндүм, аны түшүндүм. Акчасын дагы ошентип койгон окшойт деп атпаймынбы? Өткөндө ошондой тартып кетип, баардыгы чалды. А, миллион бе, эмне андай деппи? 17 000 доллар экен, ардактуу көрүүчүлөр. Көрдүңүздөрбү? Жакшылап билип алыңыздар. Кимден мынау? Морнинг. Ээси жокпу? Алда карай уланта берели. Рахмат. Биз болсо алда карай уланта берели. Жакшы унааларды сиздерге тартып улантабыз. Бу кимден, сизденби? Санатаны да көрүп коелу. Тартып берели. Тартып көрөлү. Санатаны көргөзүп жаткан учурум, ардактуу көрүүчүлөр, газ менен жүрөт. 2018 жылкы кореец. Абалы сонун. Кара булгарыдан, электропакет жана ошондой эле монитор бар. Алдындагы орундуктарда жылытуучу системалар да каралган. Рулде да бар же рулде жок экен, а? Акчасы канча болот эми? 12,5 сурап атат. 12 500 доллар дейт. Кеми барбы? Кеми бар. Кеми бар экен. 12 500 доллар. Кандай Санатаны сурагандар үчүн 2018 жылкы. Малибуну көргөзүп коеюн эми. 2018 жыл. Тез жарыяга. Сүйлөшүңүздөр, чалып байланышасыздар. Мен болсо баасын сурап берип коеюн сиздерге. Ага, ассалам алейкум. Баасы канча экен? 13,5 деп атабыз. 13,5 деп атасызбы? Түшүп бересизби мындай жакындакыраак кылып? Канчага түшүп бересиз? Келербиз. 500 доллар. 13 500 доллар дейт. Малибу агала турган агалар, биздер эле Малибу минели, тигинтели деген болсоңуздар, ушул агаларыбыз менен, байкелерибиз менен соодан жакшы кылыңыздар. Сиздерге арзан кылып берет. Сүйлөшөсүздөр. Анда мен чыгарылышты жыйынтыктап коеюн. Тез жарыя каналы сиздерге жакшы унааларды тартып чыгарды. Бул жерде эки карнивал бар экен. Ушул экөөнү да тартып койбоймунбу? Биздин номерде дижил. Ага, акчасы канча экен? 17,5. 17 500 доллар дейт. Охо. Kia Carnival. Панорама люк бар. Электропакет. Мультируль. Алдыңкы орундуктарда жылытуучу системалар бар. Рульда да бар экен. Күзгүдө да бар, а? Күзгүдө да бар экен. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Мунага сөз жок. А бул жактан сиздерге дагы бир Kia Carnivalды көргөзүп коеюн. Бул да болсо биздин номер экен. 2018 бул. Акчасы канча ага? 18 000 деп атабыз. 18 000, 18 000 доллар. Стикер бул. Кандай дейсиз? Башкасы эмес. Электропакет, алдыңкы орундуктарда жылытуучу системалар бар мында дагы. Мына ушундай. Ассаламу алейкум, Тез Жарыя каналы. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Биз сиздерге жакшы унааларды жарнама кылдык, андыктан биздин каналга колдоо кылып көргөзүп туруңуздар. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Жарнама берүүбүздө арзан баада 0990 00 08 13 номерине байланышасыздар. Биз ал жактан сиздерди кабыл алабыз. Ассаламу алейкум.